Жалпыңыздарга Кутмантан каалоо менен салам айтабыз. Ардактуу жалпы регион каналынын көрөрмандары, Таңкы регион өз ишин баштады. Бүгүн дагы өзгөчө маектер жана ошондой эле келип калган меймандарыбыз сиздерге бир өзгөчө маектерди куруп берет деген ишеничте. Жуманын 2-күнүндө салам айтабыз. 1 саат алкагында кызматта мен Адилет Амангулов сиздерге кызмат кылмакчымын. Албетте канчадан бери же болбосо бир канча убакыттан бери кыргыз дүйнөсүндө, кыргыз ааламында кино индустриясы өнүгүп, албетте өзүнүн көрөрмандарына бир кандайдыр бир максаттуу кинолор тартылып жатканы бизди кубандырат. Албетте бул сөзсүз түрдө кандайдыр бир жашообузга таасирин калтырса, тарбиялык максаты менен өзгөчөлөнүп турса, сөзсүз түрдө биз кинолорду көрө берет экенбиз. Кино деп калганыбыздын бирден бир себеби азыркы учурда биринчи меймандарыбыз мына ушундай кинолордо роль жаратып, өзүлөрүнүн өнөрүн тартуулап жаткан биздин актер мырзаларыбыз келип калды. Ким деп турсаңыздар таанышалы, кино актер Тимур Маматкулов жана Рамис Жолдошов маектөрүбүздө. Кутмантан, ассаламу алейкумдар. Алейкум ассалам, Кутмантаңар менен. Кандай келип алдыңыздар? Жакшы, шүгүр. Жалпы көрөрмандарга салам айтыңыздар, биринчи ана маек өтөлү. Тимур байке салам. Кутмантаңыздар менен урматтуу кыргыз элим, кыргыз журт, кадырлуу, бартуу, биздин урматтуу кыргыз журтчулугу. Ассаламу алейкум, урматтуу регион каналынын көрүүчүлөрү, бардыгыңыздарга таңкы бизден ысык салам. Сизге да өзгөчө ысык салам. Чоң рахмат. Эми дароо эле баягы кино жөнүндө сүйлөшүп калбадыкпы? Кино индустрия деп калдык. Тимур байкеден баштайлы. Тимур байке, сизди биз бала кезде бир популярдуулукту жараткан Президент жана Бомуш деген өзгөчө бир кинодон көрүп, анан өзгөчө бир кулк мүнөздөгү дагы образды жараткансыз, чагылдыргансыз. Анан кино аламына деген негизи эле кандай келип калдыңыз эле? Кино аламына эми мен окугам. 94-жылы театралык окуу жайга тапшыргам. Ошол раматтылык досум Азиз Мурадилаев баардыгыбыз чогуу окуганбыз. Ошо кинодон кийин театр юнок зрители жаштар театрында иштедим кичине. Кийин эл катары дагы башка окууда окуп, кийин кичине жүрүп, кийин Ош улуттук драма театрында иштеп жүрдүм. Ошентип театр менен кино эми бул ата-энеде бир тууган экен да. Театрда жүрүп, спектакль ойноп, кинодо ойноп, ошентип аралашып калгам. Рамис байке, сиз кантип келип калдыңыз киного? Биз деле ошо театр аркылуу эле келдик. 2003-төн баштадык биз. 2003-жылы өткөндө айтып бербедим беле. Жамал Седакматов эжекесинин колунан барып тарбия алып, ошонун колунан үйрөнүп окуганды. Актерский мастерстволорду ошол жактан үйрөнгөнбүз, Туңуш театрында, жаштардын театрында. Андан кийин бара эле ошо киного аралашып кеттик. Негизи сиздерди карап туруп, Рамис байкени көбүнчө бир комедия жанрындагы кинолордон көрөбүз. Ал эми Тимур байке болсо бир кандайдыр бир бизнесмен, олуттуу адамдар да. Негизи роль берилип атканда режиссер тарабынанчы эмнесине карайсыздар? Мисалы, сиз Тимур байке эмнесине карап, анан макулдугуңузду бересиз деген сыяктуу. Эми биз окуп жүргөндө актерлорду роль тандабайт деп окуткан бизге. Бизге кандай роль берсе да баарын ойногонго ойношубуз керек. Комедия болобу, трагедия болобу, экшн болобу, азык тил менен айтылганда ар кандай ролдор бергенде ойногонго аракет кылабыз. Ошо окуганбыз. Албетте бизде кастинг кылганда актерлордон башкачараак калат кастингде. Анан кийин эмнегедир билбейм, мага жалаң ошондой оор ролдор берилет. Бирок комедия деле башкасын эле ойногонго деле биз даярбыз. Эми актерлогондон баарын роль тандабайсыз. Роль тандабайбыз. Рамис байке, сизчи негизи өзүңүздүн келбетиңизди карап эле комедия жанрына тартылып каласызбы же? Мени негизи оор ролдорго, серьезный ролдорго чакырыш өтө кыйын. Меники анткени келбейт да. Меники только комедияга эле тандайт. Себеби сизди сырттан карап туруп эле, могу актер бир тамашалуу ролго эле тартылып жүрөт. Жок, буну жакшы ролдорго, оор ролдор тартса болот, эми ал режиссердон да. Режиссер, жакшы режиссер актердон калган образды чыгарып алат. Бирок оор ролдорду деле ойной алабыз. Мен бир ролду Кызтекен ролун ойногом. Кайсыл кинодон көрдүк эле? Атаң чокус. Ошол жерде актерлор менен ойноп атканда бир жерде жардам берип калдым ошо режиссерлорго, операторлорго. Анан элдерге актер роль тандабайт, каалган ролду ойношуңар керек, эмне роль берсе ойношуңар керек, кичине ушундай айтып калдым эле. Кийин бир жума издеп жүрүштүр. Актер табылбай коюшту.
Анан кийин мага келип атышпайбы. Тимур байке роль тандабайт дедиңиз беле, тандабайт. Билбей эле айтып алганымды унутуп калды. Ошо тандабасаңыз бул ролду ойноп бериңиз да. Ойноп турганда ошону. Анан төмөндө экөөңүздөр тең айтпадыңыздарбы, баягы театр аламында да кызмат кылып калганбыз, ошол жактан билим алгандан кийин депчи. Анан актер үчүн негизи театрда роль жараткан кыйынбы же кинодобу? Кантип салыштырсак болот? Мисалы Тимур байке сиз үчүн. Ошол нерселер Тимур байке жакшы айтат. Эми бул театрда ойногондо ролдорду ал жакта жандуу ойнойсуң да. Образдарды мисалы үчүн чочуган деп жест менен жандуу ачып көрсөтүп бересиң. Кинодо андай кылсаң жасама болуп калат. Кинодо жашоодогу коркуп ойноп беришиң керек. Театрда болсо деп колуң менен мынтип эме кылсаң образды орусча айтканда чоңураак беришиң керек. Сүйлөгөндө да басымыраак берип, катуураак айтып, келдиңби деп аябай чоңураак айтып беришиң. Кинодо антип айта албайсың да. Театрда мисалы үчүн тияктан чуркап келип, мисалы үчүн байга же ханга келсең, тук чакырыпсыз ханым деп баарын көрсөтүп бересиң да. Кинодо антпейсиң да. Кинодо өзүн чуркаганын көрсөтөт, басып кетканын көрсөтөт, терлеп келип жашоодогу чакырыпсыз ханым деп башкача көрсөтүп бересиң. Айырмасы ошол эле. Демек, баягы сиздин айтууңуз боюнча, бул театрда роль жаратыш, театрда мындай спектакльде бир өнөрүңдү көргөзүш кыйыныраак турбайбы? Ал жерде эми жандуу көрсөткөн үчүн бардыгын кайталай албайсың да. Ыйла деген жеринен ыйлап бериш деле оор болуш керек. Ооба, ал жерде кайталай албай, ошончо ал жакта аябай репетиция болот. Ошонун баарын такталат, убагы менен коюлат. Каерде ыйлашың керек, каерде күлүшүң керек, баарын даярдагандан ошону көрсөтүп бересиң. Ал жерде баары жандуу болгон үчүн алдай албайсың. Мындай эле айтып коесузбу? Запись эфир менен прямо эфирдин айырмасы барбы? Ооба. Ошондой эле да. Жалпы көрөрмандарын да эсине салып өтөлү, ардактуу жалпы көрөрмандар, эгерде биздин келген меймандарыбызга кызыккан суроолоруңуздар же жөн гана каалоо тилектериңиздер, жылуу пикирлериңиздер болсо, экран астындагы WhatsApp номерге дагы калтырсаңыздар болот. Сөзсүз түрдө биз келген меймандарга ошол сиздердин кызыккан суроолоруңуздарды жеткирмекчибиз. Бүгүн биздин маектөрүбүздө Тимур Маматкулов жана Рамиз Жолдошов кино аламы боюнча сүйлөшүп жаткан учурубуз. Маегибизди улайлы. Мисалы, сизди алгач жолу мен Президент жана Бомуш деген кинодон бир өзгөчө бир учурунда популярдуулукту жараткан, аябай бир хит болгон кинолордон көргөнбүз да. Мына ушул кино келсе кандай тартылып калдыңыз эле? Бул роль сизге жакты беле деген сыяктуу. Ооба, бул роль ошол автор Өмүрзак Төлөбеков, режиссер по-моему Аскар Сулайманов, көркөм жетекчиси Нуртай Борбиев, Кожа Жаш тарткан оператор, аябай жакшы команда, жакшы атын унутуп калдым, художниктин күчтүү команда болгон, эл катары эле келип, кастинг берип, өтүп, ошентип тартылып калгам. Анан бир ошол кинодогу кандайдыр бир кульминациялар бир эсиңиздеби болсо, даярданып турсаңыз, бир көрөрмандарга ошондон бир чагылдырып берели. Эми көп жерде эле эсимде эмес, кыска нуска жерлер эсимде. Ал уже 2025 болсо 2013 тартылса 12 жылдай болуп калды. 12 жылдай болуп калды. Рамиз байке, сизди көбүнчө жана айтпадык, тамашалуу образдарда сизди көбүнчө эркектердеги баягы Бузуку мырзанын образын чагылдырган, кандай тандалып калдыңыз эле, ошо жаңы киностудиясы менен кантип иштешип калдыңыз эле? Чакыруу менен келгенбиз, чакырган бизди, келип биз менен иштешиңиз деп. Ошо барып ушу кастингтерин көрүп, кастингтерине катышып, анан Рустам Аташовдун чакыруусу менен башка ролду ойногонбуз. Баягы көшөгө артында көрүнбөй жаткан чыгармачыл адамдардын дагы бир жеке жашоосу татаалыраак деп биз чыгармачыл адамдар баарыбыз эле билебиз да. Мисалы Тимур байке, сизди алып карасак, экранда бир олуттуу образдар менен көрүп жүрбөйбүзбү? Анан айтайын дегеним мындай, чыныгы жашоодогу Тимур кандай? Чыныгы жашоодо ушу көрүп турган. Мощный, чыныгы жашоодо өтө жөнөкөй.
мындай тамаша көйсүз, чыныгы жашоодо? Чын айтсам билбейм, чын жашоодо кандай экен, ушу суроону деле биринчи жолу сен берип атасың, өзүм деле көңүл бурбапмын. Эми колдон келсе ушу Мен айтайынбы сиз жөнүндө? жок. Өзүм төкпөй чачпайт. Эмне деп коет, Кудайдын астында пендени көп мактабаш керек дегендей. Жок, мен өзүңүздү гана сурадык. Эми айрым учурда экрандан көрүп эле бизди олуттуу адамдар экен деген сыяктуу да, жеке жашоодо балким тамаша көйсүз, жөнөкөйсүз деген сыяктуу сурадык да. Ой, эми үйдө мисалы үчүн жеке үйдө тамаша менен көп эме кылам, бардыгы эле мен келгенде азыр күлүп баштайлы деп башат үйдөгүлөр. Көп деле сүйлөбөйм, бирок анча мынча сүйлөсөм эле мына жылмайып отуруп Күлүп калдык деп калдык. Балким сахнадагы же бир күлдүргөн бир анекдотторду айтып бересиз эфирден. Бир окуяларды айтып берейинчи. Сахнада болгон же кино аламында болгон кызыктуу окуялардан бөлүшүңүз, Эмеден, по-моему, оюмча баягы Курманжан Даткан ойноп атканда ондай аппапакай көшөгө түшөт. Актер артка өтөт, свет кат берген көлөкөсү эле көрүнүп калат. Көлөкөдөн акырын бирөө кылыч менен чабат, бирөө найза менен тосот, кылычын түртүп найзасын ыргытат, кылыч көтөрүлгөндө найзасы менен ичине саят. Мондай найза кирип, адамга найза киргенде өлгөнүн билдирип, адам өлгөндө свет өчөт. Күнү ушундай эле кайталай беребиз. Спектакль кайталай беребиз. Бир күнү мен чыкпай койдум, мен чыкпайм дедим. Чыкпайсың деп сүйлөбөйт деп актер. Свет күйдү баштады актерлор, монди шашылбай бирөө келип туруп чапты, бирөөсү момдайынан тосту, найза кылычын ыргытты, найзаны сайды, найза кирди, актерлор өлдү. Свет өчпөй, белгisi кылычын сурбаса, белки тирликке татпак. Прям залда. Көрсө баарды мени карап, мени турап кылышкан, мен чыкпабыш деп өздөрү. Чоң рахмат. Бизде болсо көрөрмандардан келген СМС каттар бар экен. Саламатсыздарбы, Регион каналы. Кино актерлорго ийгилик каалайм. Эмне үчүн кинолордо көп көрүнбөй калдыңыздар? Алдыда кинолорго тартыласыздарбы деп 37 менен бүткөн абонент СМС калтырган. Ооба, киного мен өзүм жеке өзүм где-то уже 3 жылдай кинодон алыстап калдым. Буюрса жакында эме кылабыз, ошол жеке турмушка байланыштуу. Буюрса бул Рамистин өзүнүн жеке өзүнүн автордук киносу бар. Жакшы, буюрса ошого азыр 1-2 демөөрчүлөр көрүп атабыз. Демөөрчүлөр ошолор ынап калса, буюрса быйыл жайда баштайбыз. Кудайым буюрса. Сизчи Рамис бай? Ошо биз жакында деп турабыз, Кудайым буюрса. Алланын буйругу менен биз демөөрчүбүздү күтүп атабыз, бүтсө ошо Азгырган оюн деген кинону баштаган турабыз. Ошо сценарий полный өзүм жазып бүтүргөм. Башкы ролдо ошо Тимур Маматкулов ойнойт. Главный ролду Тимур Байке бергенбиз. Ошо начало июнь деп турабыз, Кудайым буюрса. Ошондой деп Июндун башталышы деп турабыз. Кандай тематикада кино болот Рамис бай? Бул кинонун айта кетсек, жана азыркы жаштар баары Азгырган оюндарды ойношуп атпайбы, пайдасы жок нерселердичи, алданып атышат. Жашоодон, короче, ошого кирип кетип, чөгүп кеткендер бар. Ошонун кереги жок, мунун пайдасы жок. Жаман оюндарды ойногула деген эле элге түшүнүктү беребиз да. Бул эч пайдасы жок деген. Кинонун тематикасы жакшы. Азырлаган оюнда бул экшен, азыркы тилде айтылганда азыр алдамай, бири-бирине неме кылмай аябай көбөйүп кетти. Ошого менин жеке оюм боюнча ошого аябай татыктуу, жакшы. Анан азыр кинодо баардык жанрда тартылып атат. Бирок 1-2 жанр, мен жеке оюмча 2-3 жанр тартыла элек. Мисалы үчүн жомок тартыла элек, ошого окшогондор да. Мисалы үчүн ошо 2 жанрдын тартыла элек жанрдын бирөөсү ушунуку. Азыр көбүнчө комедия басымдык куруп атышат, же болбосо аябай эле трагедия басымдык куруп атышат, же болбосо мына семейный проблемага куруп атышат, ушундай эме кылып. Бирок мындай глобальный жаштардын эмне менен бузулуп, эмне менен азгырылып, эмне кайсы жолдо жүрсө туура эмес, кайсы жолдо жүрсө жакшы деген темада, анан кийин жомок,
кадимки деле жомок тартыла элек, менин жеке оюмча көрө элекмин жомокту тартылганын. Анан негизи эле бул улуу залкар биздин эл артисттерибиздин дагы бир айтып калганы бар да, негизи ар бир актер үчүн, баягы театр адамы үчүн деле, кино адамы үчүн деле негизи жүрөктөгү бир каалап жүргөн роль болот. Ушул ролду ойносом бир купулума толот эле, мен ушул ролду өзүмдү көрө алам деп, балким тарыхый кинолордонбу же жөнөкөй кинолордонбу, кандай ролду аткарсам деп мындай ниет кыласыздар? Мисалы Тимур байке сизден баштайлы. Мисалы үчүн ар бир жаш актер болочокто, келечекте же болбосо азыркы актерлордон баардыгын жаш кезинде Ромеону ойногусу келет. Чоң. Мында айтылышы менен оңой болгон менен ал оор роль. Экинчи орто жашта баардык Гамлетти ойногусу келет. Гамлет айтылган менен аябай оор роль. Гамлеттин айынан дүйнөдө боюнча 800 000 адам ошо Гамлетти изилдеген үчүн өзүнүн жанын багат, айлык алат, ушундай демекчи. Ал эми возрасы келип, ошо карып калганда 60-70ке толгондо баардык актер король Лирди ойногусу келет. Ушул Ромео, Гамлет, королдор үчөө ар бир актердин эң оор, эң мындай түбүнө жете элек ролдордун бири болуп эсептелет. Ар бир актердин оюмча ушундай. Эми мен жеке оюм боюнча мисалы үчүн жаш кезде Ромеону ойноп көрдүм. Гамлет кичинатуураак ойноп көрдүм. Эми Ромео, Гамлет, Лир ал болбосо деле башка жүрөгүңө сонун ролдор бар. Каалам кыска, кичине болсо да мына жүрөктөн, чын жүрөктөн эми орусча айтканда переоплощение деп коет. Актер 3кө бөлүнөт да. Ошо эмеси ошол ойной турган болсом башка ар бир актердин жеттим деп ойлосо керек. Рамис байке, сиздин көкүрөктөгү ролуңуз? Көкүрөктөгү ролдор көп. Аябай көп. Ошолордун бир экөөсүн санап берсеңиз, мисалы сизди келечекте кандай дагы бир таң калтырчу образдардан көрө алабыз деген сыяктуу да. Мисалы жакында өзүңүздөрдүн бир автордук кинону тартабыз деп атпайсыздарбы? Балким ошол киного өзүңүздөр башкы каарман болосуздарбы же атайын кастинг кылып актерлорду тандайсыздарбы деген сыяктуу ойда. Мен өзүм комедий, боевик ошондойду жактырам да. Боевик бирок комедия. Ошондой ойногон жагат. Жакында кыргыз белгилүү биздин режиссер Замир Эралиевдин үйүнө барып калдык чогуу. Жакын көп болуп калды окшойт. Барып калсак анан кийин Рамис иним, сен кайсы ролду ойнодуң? Сурап калды эле бул. Анда ошону сонун ойноп берген образ менен биз Замир байкебиз аябай каткырып күлдүк. Моунун айынан кийин мону бак дептим, аны шумтук. Бирок өтө күчтүү режиссердун үйүнө барып конок болуп отуруп келгенбиз Тимур байкебиз. Аябай маектешкенбиз, аябай жаккан ошол маектер. Ал жерде да отуруп көп советтерди үйрөнгөм, көп нерселерди кабыл алдык, жакшы эсте калыптыр. Сиз эстеп калсызбы? Мен ойнодуң эле, ушуну ойноп берип, ошо жакшы отуруп келгенбиз ошондо. Анан эми азыркы учурда кино индустриясы чынында бизде аябай өнүгүп атат, жакшы кинолор тартылып атат. Кудайга шүгүр, тарбиялык максаты бар, баягы жашообузга бир дем бере турчу комедия жанрындагы биздин жаштарыбыз тартып атат да. Анан сиздер ушул кино адамдары катары азыркы учурда бир актер болом, келечекте бир киного тартылам деген биздин жаштарыбызга кандай кеңеш берет элеңиз? Мисалы үчүн киного тартылып коюш бул жеңил эмес да. Мен да жакшы түшүнөм. Баягы бир кадр деле канча бир дубль менен тартылат. Андан тышкары көшөгөнүн артында бир чоң топ команда иштейт. Ошолордун баарына башы ийишиң керек деген сыяктуу. Анан кандай кеңеш бересиз Тимур байке азыркы жаштарыбызга? Азыр аябай кино индустриясын айтмакчы, чындап аябай өнүктү. Мисалы үчүн жакында биз Периштеден кино тартылып келдик. Ал мисалы үчүн ал мен билген деле эмес, кино тартылып аткан Кокустан илинип калдым. Билинбеген менен азыр жеке тарткан кино индустрия аябай көп экен. Кастинг берип, чын талантын көрсөтсө, эми жашоодо ички дүйнөң таза болуп эле, ички дүйнөң эле айтып берсең эле, ошо ички дүйнөң карап туруп эле, эми оюмча ошо режиссерлор кабыл алып, ички дүйнөңдөн, мисалы үчүн бир ролду берип калса, жасанып, сулууланып, ушул мен
айылдагы адамдарга көрүнүшүм керек, же болбосо бул жерге адам көрүшүм керек, же болбосо мен кичине хайп алып алдым, ушуга боюнча мен көтөрүлүшүм керек дей турган болсоң, режиссер аны байкап калат экен. Анан байкап калып көп деле жакшы кабыл албайт экен. Болгондой тартылгың келип атат ошол. Жүрөктөгүдөн айта турган болсоң, кабыл алат. Кастингдер аябай көп болуп атат. Биз ага көңүл бурбай атабыз. Көп экен. Рамис байке, сиз ошо кино актер катары сиз кандай кеңеш бересиз актер болом деген жаштарыбызга? Эң жакшысы, если келечекте жаштар болом десе, окуу жайлар көп. Сөзсүз билим алыш керек. Билим алса өзүнө жеңил. Мисалы үчүн өзү жеке жашоосунда актер боло турган болсо, 1-2 кино тартылып калышы мүмкүн, кийин тартылбай калышы мүмкүн, кийин башка жумушка өтүп кетиши мүмкүн. Окуй турган болсо, ал ошол менин камырымын жуулуп, ошол чөйрөдө жүрүп, сөзсүз бир ыгын табат. Окубай эле бар, тартылып кино эмес, жапай талант деп коет да. Артында билим жок да, эчтеке жок. Бул жапай талант. А окуп, билим алып, как положено эметсе, анда бул кастингке барганда да жеңил болот. Кастингке барганда да өзүңдү кандай кылып түшүндүрүш дагы жеңил болот. Мен оюмча окуган жакшы да. Өзүң деле журналист, мисалы үчүн көчөдөн журналист болом деп келген бала сага үйрөнөм деген бала менен окуп келген балага сага айтыш оңойраак да. Окуп келген. Билесиң, окуасың, ушундай деле аз эле түшүндүрөсүң. А берки балага баардыгын түшүндүрүп бересиң. Майда чүйдөсү менен момдай деп. А берки ошондой эле кино тартып аткандарга дагы алар да мээси чарчап калат, өз убактысына текке кетириши келбейт. Ага түшүндүрүп, ар бирин айтып отурган неме жок. Мисалы үчүн окуган балага сен паланчаң жакын адам бирөөсү өлдү, ошону деп койсоң, ал мен өлө элек. Болсо сен момундай бир жетим баланы ойлоп мондай кыл десең, балким жашоосунда жетим болуп калсын, мен жетим эмесмин деп аябай уруш болуп жөндөн жөн жок жерден бир ызы чуу болуп калышы мүмкүн. А окуган баланын баарын түшүнөт. А мен образ жетимди ойнойт экенмин, а мен момундай роль ойнойт экенмин деп көңүл эле бурбайт, өзүнүн окуатынын эле берет. Теманы эле айтып коесуң да окуган балага. Теманы эле берип койсуң, болду. Ал уже түшүнөт. А окубаган балага ошо теманы баштан түшүндүрүп келиш керек. Бизде суроо бар, кино аламынан тышкары жеке жашооңуздарда эмне иш кыласыздар дейт. Эми баягы көрөрмандарга кызык да, киного тартылып жүрсө эле, бул кино актерлук менен эле жамбагат го депчи. Азыр эми маданият тармагында Кудайга шүгүр, акча таап атабыз, кинолорго тартылып атабыз, гонорар алып атабыз, бирок анын баары азыр биздин жашоо турмушубузга жетпейт да чынындачы. Андан сырткары дагы мындай кандай кызмат кыласыздар деп суроо берип атышат. Эми менде чакан кичинекей эмне деп коет? Ишкерлик кыласыз. Ишкерлик. Жакан эч ким деле билбейт, ама анысын айтпай эле коеюн. Чакан ишкерлик бар. Рамис байке. Буну деле буну билесиң го, бул бир эмес 3 эмеси бар, баардыгын берет. Жеке турмушубуз сон. Ошончо ону көрбөй атасың. Жеке бизнес бар. Ошо жеке бизнес менен алекпиз. Кудайга шүгүр. Демек, актерлуктан тышкары жеке ишкерлик кыласыздар. Анан азыркы учурда жана мен төмөндө айтып өттүм, көптөгөн кинолор тартылып атат депчи, тарбиялык мааниси бар ар кандай жанрда. Анан сиздер баягы кино актер катары кинолорду көргөндө, могул жерине мындай нерсе жетпей калыптыр, же болбосо аябай жакшы тартылыптыр, кино купулума толду деп, анан сөзсүз таразалайбыз да кинону. Анан ошо сиздер кино аламына аралашып жүргөн адам катары азыркы учурда ушул дагы бизге кандай кинолор жетпейт атат, кандай адамдарыбыз киного суусап турушат, тартсак деп, же балким өзүңүздөрдүн кесиптештерге, режиссер агаларга, инилерге айтат бир кеңешиңиздер, пикирлериңиздер. Бирок режиссерлорго барып биз айта албайбыз, эл мондай кино суусуп атат деп, мондай кинону тартыш керек деп айта албайбыз. Ар бир режиссер кино тартарда көп ойлонот да, аябай көп ойлонот, терең ойлонот. Кандай эме кылыш керек? Ар ким режиссердун өзүнүн ар кандай идеясы болот да, ошону алып чыгыш керек. Мисалы биздики ошо жана алдыда айтып өтүп кеткен нерсени пландап атабыз, бирок башка режиссерлор эмнени пландап атат айта албайбыз. Эми ар бир режиссердун өзүн жаратканы өзү үчүн бул жаңы төлөгөн баладай да. Ар бир режиссер өзүнүн семейный жөнүндө жазабы, глобальный жазабы, же трагедия жазабы, комедия жазабы, боевик жазабы, ушуну элге көрсөтсөм да ошо менен ооруп калат да, ошо менен жашап калат.
Анан эл көрүү аны ойлобой калышат. Ал өзүнүн ички дүйнөсүн бир көрсөткүсү келет да. Мисалы үчүн ол эми Рамисти айтайлы ушу 1-2 жылдан бери өзүнүн тарткысы келип атат. Ушун башка нерсени айта турган болсок, жок деп мисалы өзүнүкүн көргүсү келет. Мисалы үчүн жакында бир эми режиссер менен сүйлөшүп калдым. Чыңгыз Айтматовдун жакында ошо юбилейине ылайыктуу бир Чыңгыз Айтматов жакшы чыгармасын тарткысы келип атат. Ошондой эле дагы бирөөнүн жакында бирөө менен сүйлөшүп калдым. Ал да белгилүү, ал да буюрса жакында баштаса керек. Ал дагы жөн эле бир үй-бүлөнүн ичиндеги окуяны тартам деп атат. А биз ал уккан менен үй-бүлөнү окуган ал үчүн үй-бүлө окуя үчүн ал үчүн бул бир сонун бир чыгарма. Кандай болбосун бизди чыгарма тарта берсин. Ал бир адамдын өзүнүн көз карашы. Бирок бизде Кыргызстанда ошол менин жеке оюм боюнча дагы эле ошол жаш балдардын жомого тартыла элек, ошол мультфильмдер тартыла элек. Дагы бир баягы балдарды бала бакчадан баштап тарбияласак деген тилекти айтып атасыздар. Анан таң эрте келип ушундай бир жакшы убактыңыздарды бөлүп кино жөнүндө сүйлөшүп бергениңиздерге биз терең ыраазычылык билдиребиз. Бизге берилген убакыт аяктаптыр. Анан эркин микрофон берели сиздерге. Бүтүп калдыбы? Эми образ кирип, эми ачылайын деп аттым. Эми сүйлөшөйүн деп келе да. Ладно. Сага да рахмат Адилет, ушул эртең таң аны эфирге чакырганың үчүн. Ошондой эле регион телевидениясына чоң ыраазычылык билдиребиз. Атайын бизге көңүл буруп биз чакырган үчүн баарыңызга ишиңерге ийгилик, үй-бүлөңөргө бакыт талайбыз. Ошондой кыргыз элимге эмне жакшылык болсо жакшылыктарды жагышып жүрө бериңиздер, жамандыктан алыс болуңуздар. Рамис беке. Регион каналынын көрүүчүлөрүнө баардыгыңыздарга көңүл буруп көрүп отурганыңыздарга да чоң рахмат. Сиздерге да чакырганыңыздарга рахмат. Ошо таңкы регион каналына ийгилик, жана өзүңөр да чыгармачылык ийгилик. Бар болуңуздар. Чоң рахмат, ардактуу көрөрмандар. Кино аламы боюнча жарым саат маектештик. Биздин маектөрүбүздө актер Тимур Маматкулов жана ошондой эле Рамис Жолдошев болду. Бизден алыстабай туруңуздар. Бир нече көз ирмемдерден кийин кайра экинчи мейманыбыз менен мына ушул студияда амандашабыз. Ошол мен.